Bizde bir жакыны өтсө дүйнөдөн көк кийгизишет, ошону жылыга чейин кийиш керек деп ушул нерсеге жооп берип койсоңуз канча ай же жыл аза күтүш керек? Сонун суроо. Күйөөсү өлгөн аялдар сөзсүз түрдө 4 ай толук аза күтүш керек. Сөзсүз түрдө 4 ай. Атасы өлгөн, апасы өлгөн, уулу өлгөн аял 3 эле күн аза күтөт. 3 эле күн. Байкушту же тойго чакырбайсыңар. Тойго келсе жеп бүтөсүңөр аны. Сөмейм көрсөт. Көзүңөрдүн кыры менен типтеп. Мына келип ал, бети жок деп. Не кылсын эми, атам өлүп калды деп 1 жыл тойго барбай койсунбу Аллага тарынып? Күйөөсү өлгөн аялга гана Аллах жана анын элчиси болгон пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям 4 ай айданы чек койгон. 4 ай. Сәл мындайраак өң кийип калса дагы балада калат экен. Мага өткөндө шаарда бирөө айтты. Үстүндөгү ошол күйөөм өлгөндө кийгизилген көктү бир аз алмаштырып башкача өңдө кийип коюп кайненем өлгүчө шыбады дейт. Ал сөз кийимдин өңүндө эмес. Кийимдин өңүндө эмес. Сөз аялдын өзүндө болуп атат. 4 айга чейин тойго, ашка, майрамга, сайранга чыкпасын деп атат, үйүндө турсун. Сөз кийим эмес. Кара кийеби, көк кийеби, кызыл кийеби кандай болсо кие берет. Аза күтүү деген сөз ал. Мен айттым. Сиз уктуңуздар. Атасы өлгөн, апасы өлгөн, кызы, уулу кайтыш болгон, сиңдиси, эжеси кайтыш болгон аялдар 3 күндөн ашык аза күтсөңөр күнөөкөр болосуңар. Тойго баргыла, айылга чыккыла, кошунаңар менен кирди чыкты кылгыла. Мен айтып койгон, Аллахтын алдына барганда жеткирдим деп айтам. Аткаргыла. Ана мен чыккандан кийин, "Чак, эми өзүбүздүн эле бас, ырым-жырды кыла беребиз" дебегиле. Аркамдан сүйлөбөгүлө. Дин менен жашайлы. Кур'ан менен жашайлы. Ырым-жырым менен эмес. Биздин аталар ушинтип келген деп айтпагыла. Пайгамбар динди алып келгенде ошол учурдагы мушриктер дагы, мунафиктер дагы аталарыбыз сыйынганга эле сыйына берейли дегендер, аталары сыйынган идолго сыйынып жүрүп кафир боюнча өлүп калды.